Сиз көрүп турган бул жайдары киши Сулайман Люшсан, музыкант. Учурда Сокулук районунун Александровка айылында Ясыр Шыфаз атындагы орто мектепте музыкадан сабак берет. Проходите, проходите, садитесь. Давай сюда. Встали, дети. Здравствуйте. Сели. Так, наш урок посвящен чему? К 80-летию Дню Победы над фашистской Германией. В тесной печурке огонь, на поленях смола, как слеза. Хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. И сейчас далеко-далеко между нами снега и снега. Заплутавшее счастье зови, где холодной землянки тепло, мгновение гасимой любви. Ну, такие киргизы, как мы, дунгане, они по-дунгански все говорят. Не, они по-дунгански все говорят, да. Это школа имени Ясыра Шываза, нашего великого поэта Ясыра Шываза. В общем, я начал петь со школьной скамьи. В этой школе я учился. Бул мектеп белгилүү дунган акыны Ясыр Шыфаз атында. Мен ушул мектептин отургучунан ырымды баштагам десем болот. Ушул мектепте менин бала күндөрүм өткөн. Тагдыр кызык. Мына азыр өзүм иштеп калдым. Карасаңыз, бизде Леонид Давыдович деген баянист бар эле. Ал ойноп берчи, биз ырдачубуз. Ушул мектептин баардык майрамдык иш-чараларынын ачкычы мен элем. Потянуло к музыке. В школе я выступал, у нас член комитета комсомола был, и я возглавлял культмассовый сектор в этой школе. В общем, за культуру в этой школе я отвечал. Анан мен мектепти бүтүп, Мураталы Күрөңкеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшырып, вокал бөлүмүн бүтүргөм. Агайым Жаныбек Жалгасынов болчу. Кадимки Дарика Жалгасынованын күйөөсүчү. Ал мени 1 жыл окутту. Анан мен армияга кеттим. Белоруссияда танковский войскада служба өтөдүм. Муж Дарика Жалгасынова, да. Да. Вот. Ал жактан дароо эле музыканттар барбы деп сураса болобу? Мен сүйүнүп, мен ырдайм дедим. Мени угуп көрүштү да Тачанский деген ансамбльге алышты. 2 года служил. Менин аскердик билетиме батальондун шоопур артисти деп жазып коюшту. Водитель батальона, артист. Честно если сказать, со старшим, конечно, тяжеловато чуть-чуть. Чынын айтсам, бул майда класстар менен жакшы нотаны үйрөтөм. Мени угушат. Булар менин жан дүйнөзүгүм, жашоо демим. Балдар дүйнөсү кирсиз, таза. Мага жагат. Чоң класстар окубайт. Алар мени окутуп, Рамазан айында ырдабаш керек дешсе болобу? Мы учим песни, там ученики уже говорят. Во время Рамазана нельзя петь. Музыка харам. Я молчу. Ладно, хорошо, учите слова только. Ураза закончится, мы тогда начнем учиться.
Вот мы готовим сейчас к встрече. Будем праздновать 80-летие. Мына биз дагы 9 майга улуу жеңиш күнүнө даярданып атабыз. 80 жылдык жеңишибизди майрамдайбыз. Кто чего говорит, стихи читает, кто-то танцует, кто-то песни поет. Вот мы готовим. Родителей приглашаем сюда, чтобы посмотрели. А 29, ну, понедельник, следующий, мы организовываем бессмертный полк. Отсюда выходим, где наш памятник стоит. Вот там мы, в общем, будем праздновать. Я вот на уроке преподаю песни военных. Ну, видите, молодежь сейчас не такой же, как мы когда-то там. Мен сабакта балдарга жеңиш жырларын жаттатам, кандай заман болгонун айтам, балдар ачка болгон дейм. Канчалык түшүнүшөт, бизде эмес го. Азыр биздин балдар жетишкен заманда жашап жатпайбы? Вы счастливо живете. Но надо всегда помнить тех людей, тех ребят, которые погибли во время войны. Мен эми ырдап берейин, жеңиш күнүн ырдайм. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухший таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, вот тут я живу, вот это мой дом. Я раньше жил по той улице где-то. Потом младшего сына моя машина сбил. Мына ушул жөнөкөй үйдө мен жашайм. Менин кенже уулумду машина уруп кеткенде апам айтты. Болду, башка үйгө көчөбүз деп. Мен келип ушул үйдү курдум. Балам бутунан аксап калды. Негизгиси аман эсен. Азыр ал 4 баланын атасы. Өзүмдүн 4 эркек, 1 кызым бар. У меня 4 сына и 1 лапочка, дочка. Вот тут моя супруга, Сальма ее зовут. Мына менин неберелерим, кемпирим мына, Салима аты. Алейкум, алейкум. Все. Сунай, Фаня. Да. Ну, давайте в комнату зайдем. Так, салам алейкум, мои хозяюшки. Ага, дети на работе. Его мать, да, в Бишкеке работает. Балдар жумушта дегендей. Азыр небере карап атабыз биз. Биздин кызмат ушул азыр. Да. Забота у нас такая. Забота наша простая. Тамак ичели, анан калганын айтайын, келгиле. Оператор бала, чайга кара. Покушаем. Потом продолжим или как? Все. Моя хозяйка все понимает. Мен Митисмин, келиңиздер. Менин чаң апам казак кызы, апам орус кызы, атам дунган. Мен дунганка, мен кыргызча, казакча, дунганча билем. Келгиле, чай ичкиле. Ну, я родился в крестьянской семье. У меня отец колхозник, мать тоже колхозница.
Мен ушундай жөнөкөй дыйкан үй бүлөсүндө төрөлдүм. Ата энем 9 балалуу болушкан. 3 эркек, 6 кыз. Из них 3 сыновей и 6 девчат. Вот. Отец вообще колхозник. Атам арзы раматлык уста киши эле. Энем Зайнап. Мен балдарыма алар жөнүндө айткандан тажабайм. Отец, вот я ребятам рассказываю, он прожил 68, да? 68 лет. Или 50. 58 жашында атам өтүп кетти. Мечитке баратканда машина коюп кеткен. Как раз в мечеть ехал, и там ехал на машине, а тут Икарус автобус сбил его, и его сразу. Но когда я школу закончил, он спрашивает, ну и что, куда ты теперь? Я говорю, пойду учиться. Мен эң кенжеси болгон үчүнбү билбейм. Ал мени аябай жакшы көрчү. Мен мектепти бүткөндө сурады, эми каяка барасың? Мен окуйм дедим. Кайсыны? Музыкант болом. Ничего не сказал. Потом говорит, ладно, раз ты решил, иди. Ну, все равно музыка для религии, это, знаете, ну тогда еще не очень так, а то сейчас вот такое. Ну, все, говорит. Ну, потом его упрекали, отца. А? Разрешил, да? Да, он разрешил. Ал мени карап турду да, башка окуу жок бекен. Ну, кто с ним Мен дружил, жок. кто-то знакомый, упрекали Макул, его. сен музыкант болгуң келсе жөнө деди. Тунгандарда билесиңер, дин менен жашайбыз. Ага карабай макул деди. Ну, Мама у вас какая была? ну, благодарю. Как вы ее помните? Ну, мама у меня добрая, очень добрая мама. Ну, как мама? Я же говорил, в городе, в основном в городе работаю. Здесь, когда женился, все равно в городе работаю. Апам болсо бооркер, жайдары, момун адам эле. Эмгекчил болчу. Бизди тынч койчу эмес, жумуш жасатып турчу. Ну, ничего, мать добрая, всегда указывает, вот тут надо сделать, вот так надо сделать. Эми өз үй бүлөм жөнүндө айтсам, мен Салиманы бала кезинен билем. Көздөрү көк, тулганча сүйлөгөн, экзотика, башкача кыз эле. Аябай сулуу болчу. Биринчи жолу аны спорттук кийимчен көргөнүм али күнчө эсимде. 5 или 6 видов, вот такой пакет должен быть. И обязательно индийский чай. Индийский чай, вот это как его, как называется? Слоненка или как? Бизде дуңгандарда кудалап үйлөнтөт да. 80-жылдары ошентип үйлөндүк. Алгач таанышууда чоң баштык белек, анан индийский чай берген мода болчу. Самый лучший чай же. А мы этот чай не можем найти. Дефицит же этот чай. Ну, я к ней обратился. Я говорю, слушай, мы все готово, чай не можем найти. Баарын даярдап чай таппайбыз. Мен айлам кетип Салимага айтсам, ал атасын айтыптыр. Анан болочок кайнатам бир коробка чай берди. Аны элдин көзүнчө кайра өздөрүнө бердик. Мына ошентип биз 45 жылдан бери биргебиз. Целый ящик притащила. Вот все приготовили, засватали и отнесли туда им. Вот этот момент я запомнил. Как быть жена артиста? Я бросила работу, воспитывала детей, уже дети есть. Мен бул кишиге 1980-жылы турмушка чыктым. Ал хордо иштейт экен. Ал учурда мен магазинде сатуучу болуп иштечимин. Ошентип ишимди таштадым. Үйгө жеке болуп бала багып отуруп калдым. Кайненем менен 25 жыл чогуу жашадык. Балдарды чоңойттук. Кудайга шүгүр деш керек. Чын, мен жаман жашадым деп айта албайм. Человек искусства. Я не скажу, чтобы плохо с ним живу, что все говорят, спроси, нормально. Он все копейки домой приносил. Бул киши искусствонун адамы. Эмне дейин? Тапканын үйгө ташыды. Баары эле артист менен жашоо кыйынбы дейт. Жок, жеңил эле, эгер сен түшүнсөң. Күн түн чакырган жерге кетчи. Ооба, дунган элдин маданиятын көтөрдү да. Как сказать, нет. Культуру нашу, чтобы не потерять. Иной раз я тоже ворчала. Вот надо это делать, это надо делать. А он говорит, ну вот это нельзя, вот эту культуру свою потерять.
надо, кто же будет, если не я, говорит. И он всю жизнь, ну я тоже не была против. Жаш кезде болду эми уруш талаш. Кийин түшүнүп калдым. Бош кезинде талаа жумушуна чыгат. Элдер айтат, артист иштетип койдуңбу деп. Анан эмне, ал силерге артист, мага күйөө Ты дейм. что, говорит, артист, а вон на поле, говорит, он же артист. Я говорю, вам артист, а мне он хозяин. Он мой хозяин, он должен все со мной работать, все со мной все делать. Ну ничего, хорошо. Дай Бог, вот прожили уже 45 вместе. Так, Салима. Салима, карасаң, бул ЛТРдин журналисттерине кайсы костюмду кийип ырдайын? Актыбы же караныбы? Акты кий, медалдарың көрүнүп турсун. Мактаналы. Вот первые заслуженные. Это фестиваль «Караколье». Это на телевидении лауреатом стал. Так, это юбилей 120 лет праздновали села Александровки. Это 140 лет в Бишкеке дали. Это нагрудной знак от Матвеева в России, который. Это медаль с Казахстана. Но вот эти две медали, это от афганцев. Я им выступал, с концертом ездил. Вот они мне вручили это, 2 медали, да. Стараюсь тихонько петь, когда в доме никого нет, я вот прихожу, пою. И то на улице слышно, говорит, опять орет. Соседи живут. Бул өзүнчө менин студиям деп коем. Бөлмөм, акырын ырдаганга аракет кылам. Кээде кадимкидей буулгам, ишенесизби? Үйдө эч ким жокту, акырын кирип ырдайм. Ну, мне предложили, говорит, организуй нам концерт, старшее поколение, мы послушаем. Я говорю, хорошо, вы можете людей, отвечай, мы соберем. Тут недалеко, вот через гору перейти, там кафе есть. Я сходил туда, посмотрел, все хорошо, классно там. Я хотел столик организовать, там 6 человек. Он говорит, хозяин говорит мне, ты делай, остальное я все сделаю. Мен өз муунумдун өкүлдөрүнө концерт коюп берейин дегем. Бул жакта айтышты. Тиги молдокелерди көндүрсөң концертин кой деп. Таң көрүү, Кудай деле талантты бекер бербеси керек деп калып калдым. Так не пойдет. Я не пойду уговаривать. А твое место, иди сам. Нет, я уже пытался, они ни в какой. Алыстан келген адамдар кеткісін келбей алыстан берекен орын сепкенше çok uzun bir dalasa çoban bay Cengiz Ağa'yı çıkınca çok uzun bir dalasa çoban bay Cengiz Ağa'yı dalası. Участвовали где-то 16 или 18 стран. Из них Кыргызстан тоже был. Бирде 15-16 өлкө катышкан ырчылардын конкурсуна катышып калдым. Кыргызстандын атынан мен. Там был такой случай даже. Можно рассказать, я думаю. Нас пригласили, я и одна женщина. Нас вдвоем пригласили. Вот. Нам дали костюмы, прям кыргызские костюмы. Мы выступали. И как-то один подошел, китаец, говорит, Сахнага чыгып ырдап келсем, бир келин келип, эми Казакстандын атынан чыгып бериңизчи, суранам деп кийимдерди көтөрүп алыптыр. Я говорю, вы что, смеетесь, что ли?
Кто же будет показывать? Это выходит, что я предаю свою родину, что ли? Я не пойму. Мен эмне өз өлкөсүн сатат деп турасызбы Костюмы дедим. казахский принесли. Ыңгайсыз болуп кетти. Ушундай. Ошондо өз өлкөмдү катуу сүйөрүмдү түшүнгөм. На меня это кыргызская. Я от Кыргызстана, значит от Кыргызстана. Он еще раз поехал в Россию. Разведку все дал, он у Ширяков там пожил немного. Дагы бир окуя. Балам Россияга кетип ковид маалында кайра келди. Ну и остались здесь. Кайра келди дагы он поехал ошондогу туда, апаатта и элдин обратно, биримдигин когда көрүп, я раз был экинчи в Кыргызстандан кетпейм ата деди. И карантин, вот это все. И он говорит, все, никуда не поедем, здесь останемся. Чудо,